Азирети Анас ибн Малик айтат: мен уктум дейт. Албетте, бул пайгамбар алейхисалам угат. Уктум пайгамбарыбыздан: мен касам ичип айтам силерге, эгерде силер күнөө кылып, асмандар менен жердин ортосун күнөөгө толтуруп жиберген болсоңор дагы, андан кийин Кудай Таалам истигфар айтсаңар, Кудай Таалам күнөөңөрдү кечирет деди. Эгер чындап айтса, чындап эле сокур көзүн жаш чыгат дегендей, Кудай Таалам күнөөлөрдү эмне кечирет деди. Кудайга касам ичип айтам, эгерде силер таптакыр күнөө кылбай, түп түз жүрүп ала турган болсоңор, анда мен силерди кетирип, башка бир коом алып келем. Ошол коом күнөө кылып, анан күнөө кылгандан кийин күнөө истигфар айтышат деп, ушинтип пайгамбар алейхисалам айтты дейт. Эми бул деген сөз таптакыр күнөө кылбай койсоңор, силерди жок кылып деген сөз эмес. Бул деген сөз адамдын баардыгы күнөө кылбай кое албайт, күнөө кылат. Кээде өзү билбей күнөө кылат. Канчалык өзүн периштемин деп аткандар, олиямын деп аткандар, ушу баскан турганында агып аткан суу менен өсүп аткан чөпкө зыяным жок деп аткандар, кээде жүрөгү менен, көзү менен дагы, ниети менен дагы күнөөлөрдү кылып алган болуш ыктымалы толук түрдө бар. Ошон үчүн менин күнөөм жок, мен истигфар айтпайм дебестен, адамдардын баардыгы күнөөсү бары жогун айтпастан, билбестен истигфар айта бериш керек. Билесиңер, эң таза абалыбыз намаз. Намаздан кийин истигфар айтабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллах, ассаламу алейкум ва рахматуллах, астагфируллах азим, астагфируллах азим. Анткени ошол намаздын өзүндө намаздын акысын толук бербей калсак, мына ушунун өзү да, урматтуу бир тууганым, күнөө болгон болуп эсептелет. Бухари, Муслим риваятында Айша энебиз айтат пайгамбар алейхисаламдан: эгерде пенде дейт, иза күнөөсүн мойнуна алып, сумма тоба, кийин тооба кылса, табаллаху алейх, Кудай анын тообасын кабыл кылат дейт. Күнөө алганды билиш керек. Биз, кыргыз, дайыма бирөөдөн көрө беребиз да. Жыгылып түшсөң да, бирөөнү сөгөсүң, тепкичтегөсүң да, өзүңө эч көрбөйсүң да. Ошондой дайыма суроо келгенде мен кимди күнөөлөсөм? Жок, өзүңө күнөөлөй бер. Кудай Таалам анын күнөөсүн оңой эле ордуна коюп коет, сен өзүң күнөөлөй бер. Ошо биз кыргыздарга мүнөздүү болгон нерсе күнөөнү башка бирөөдөн издеген. Баксыз болуп калганың, окубай калганың, башка. Мен түшүнчү эле, мен эмнеге Куран жаттай албай калдым десем, бирөөнү күнөөлөй берипмин да. Көрсө, өзүмдө күнөө экен жаттабаган. Көпкө чейин күнөөлөп жүрдүм, канча жылдар. Анан кийин тооба кылдым, тооба кылдым, тооба кылдым деп. Биз бактысыз болуп калганга, башка болгонго дайыма өзүбүздү күнөөлөйбүз. Жок, андай эмес. Күнөөнү моюнга алыш керек, тооба кылыш, Кудайым кабыл. Мына Юнус алейхим дубасы кантип айтат ал? Ла илаха илля анта субханака инни кунту миназ залимин. Мен эмне залымдардан болдум деп, пайгамбар башы менен күнөөнү мойнуна алып атат. Мынтипчи эрдик кылып атат да. Күнөөнү мойнуна алды, Кудайым аны эмне? Ошон үчүн биз дагы күнөөнү моюнга алышыбыз керек. Анан иншалла Кудай Таалам ошону менен бизди, урматтуу бир тууганым, куткарат дейт.